Бүгүнкү чыгарылыш Тайбазар. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Баарыңыздарды мына орозо айы менен куттуктайм. Орозо туткандарга баардыгына Аллахым күч кубат берсин, туткан орозолору кабыл болсун. Мына мен бүгүн Сузак району, Благовещенка айылында жүрөмүн. Бул жерде мына Үсөн баягы палбандын ашыдагы кашка атынын баласынын баласы дейт. Бул тулпар, бул жанагы чубак сыргактар чапкан базар коргондогу сур аттын баласы дейт. Тиги турган хан экен, бул өзгөндө бир кыйын аттын баласы экен, анан чечип жетилип аткан. Тиги турган тай Кашка Теректеги Адыраң деген кишинин атынын балдары дейт. Тайлардын сиздерге маалыматтарына бир четинен алып беремин. Сиздер каналды колдоп, класстан басып, ой пикирди жазып отуруңуздар. Мына тай аламын, күтүп ат кылам деген мырзалар болсо, бүгүнкү чыгарылыш ошолор үчүн. Эң башкы жери дагы, тайлар дагы далили менен экен, ата теги боюнча, анан баалары дагы жакшы, жөндүү дейт. Бул тулпар эне жагы Жанар ажы дагы Миллион сур менен энелеш иниси болот экен. Ошо тулпар. Атасы бул тулпар ал көк ат болгон экен. Кийин эме чалып далилдеген дейт. Ошондой болсо бага берейин, мээнетиме күбөйүн десем, Кутман акеме сөзсүз эмес, 100% андан кыжылат болбо, ошондой деген. Просто бул кечирээк туулуп калган дейт. Миллион сур менен энелеш иниси. Жакшы экен. Анда эмесе биз биринчи эле ушул тулпарды тартып, маалыматын берели. Бул тулпарды качан сага келген? Былтыр ушул маалда, ушул маалда, апрелде экен, ушу былтыр алгам да. Андан кийин бир ака менен алгам. Тыйын зарп болуп саткан экен, андан алгам. Жазга бышты болот кунан. Үйрөтүп элек, бирок үйрөтүп. Үйрөтө элексиң? Жок. Курч, бирок кыйын да, алигиндей жоош болуш эмес бул. Чужой адамды алигинде сизден жаракмай. Мына ушул тулпар экен. Маалыматын дагы улай берсек, иним, э? Кандай жеп ичкени дагы, ден соолугу дегендей? Жок, бирок жакшы, бирок жаман ооруп ичет. Оорусунан кичине көрүнөт, жанына келсең бийик. Резвый жана жакшы. Жакшы экен. Далили менен. Неме, кутмандар менен сүйлөшүп, такташып алсаң керек. Алганбыз да биз. Жакшы экен. Акылдуу, бирок бир жерге чачап, бир жерге сеп, бир жерге таза жерге жатат. Тайлар ошол жерге ызылдап берет. Жакшы экен. Бала өлчөп ала берет боюн. Мен 1,70 түз чыгам, 72, 73. Жакшы экен. Булар эми дагы мүчө уза турган мезгил эми келатса керек. Бирок көрүп атасыздар, директигин, курчтугун, могу мойну башын, тубагайлыгын, буту колун дагы мен жакындан тартайын. Иним, тулпардын баасы канча? Баасы 150. 150. Кем болобу? Бар. Жакшы экен. Тыйындан зарыл эле сатты, болбосо буларды жакшы ат кылып баарын жөнөтөйүн дедим эле жайлап. Ооба, жана келгенимде дагы айтып атты эле, бир эки жыл айлантайын дедим эле деп аткан элең. Жаагы, кабагы, кулак башы. Резвый. Ооба, курч экен, бирок туяктары, маңдайы. Бир адам караганда үйрөнүп калат. Сизге жанакындай болуп да. Мен айланып да тартып берейин. Туяктары дагы калың экен, бугандай тик. Арт жагы, соор жагын тартайын. Ары бери жете элесиңби? Ий! Үстүндө беген болуш керек экен да, минген да. Курч экен да. Сөз тулпар. Жакшы экен, мынакей баасын да уктук, мүчө башын бүт баарын байкап көрдүңүздөр. Жаккан болсо номерге кайрыла бересиздер. Биз мындан кийин дагы ошол тайларынды бир четинен тартып бере берели. Экинчи тайыбыз бул Узген экен. Өзгөндү дагы жакшы аттын баласы деп жакшы айтып атат, маалыматын. Буну да сурай берейин, иним. Бул тайыңды дагы тааныштыра берели. Бул тай ата Өзгөндөн келген. Эй, тойлайт го бул, эй. Далили менен, о. Жакшы өчүрөт. Кулун. Далили менен бул дагы энеси, атасы бар, видео сүрөт. Эми келишип калгандар болсо чалса, эгеси менен дагы сүйлөшүп турган. Бул далили менен. Жакшы экен. Чуркап жүргөн өзгөнүн жакшы аттын балдары. Деп атат. Дагы кызыгып, бул тактаймын дей турган болсоңор, ээси менен сүйлөштүрүп, дагы тактап берем дейт. Анда, иним, бул кандай, жеп ичкени кандай, характер, мүнөзү кандай? Жакшы. Жакшыбы? Ооба, бул кашегин деле ура берет, бедесин деле жей берет, ылгап токтоп калбайт. Ооба. Жакшы. Жакшы экен. Ошондо жазга 1 жашта эми булар, э? Жаш, ушу быйылкы кулундар. Быйылкы кулундар. Кичине эле ачып көрсөтүп коебуз, алыс болсунчу. Калта тайды деле кулундай берет экен да. Бул өзгөнүн баасы канча, иним? Өзгөнүн баасы 70 000. 70. Кем болобу? Кем болот. Жакшы, кое тур, мен туяктарын да тартып коеюн. Могул алдыңкы омуроосун көрөм дегендерге, могу эмени, аралыкты сынайм дегендерге да тартып коеюн. Жакшы шер. Ооба, шер жакшы экен. Туяктары, арткы туяктары, бели, соору да түз жанагындай экен. Могу хан экен, азыр сатылып кетиптир мен келгичекти. Азыр YouTube каналында чакырдым, келе атат деген экен. Бирөө кызыгып аткан экен, шарт эле алып койду дейт. Бул ака кечки экен. Июлдун 2сине туулган деп неме кылды. Муну кулун тишин алмаштырып элек бирокчу. Сал корсураак болуп айланбаска экен. Төрт эле тиш да мынакей. Ачса көрүп койсок, жакшы болот эле. Орозодо келгенде кыска байлап көрсөтүп койгон. Айланбас эле. Кечти төрт тиш бойдон да. Тиш чыгарым деген. Жакшы экен. Анда тааныштыра берели бунун ата жагы, эне жагы, жанакы кайсыл жактан келгени. Бул Кашка-Тиректен тааныш акелерден алгам. Жакшы сатып жүргөн үй менен жараган да. Ошолордон жакшы үмүт менен алгам мен. Тыйын керек болуп калып, сатыш керек болуп атат да. Бар жогун бир кора кылып туруп, далил менен айдай берейин дедим. Жүзөгөн жакшы нерсе болот деп. Ошондой. Байланбаса сал мынтип калды. Кичине үйрөнүп калды. Сүзүрөп кетчү. Жакшы экен. Жеп ичкен, ден соолук жакшыбы? Характер, мүнөз? Жакшы. Өзөрлүк? Өзөрлүгү жакшы. Кашыдыкта келгенден бери ошо эле жана жоготпойт эле адам. Жакшы экен. Мынакей маңдайы. Омуроолору, туяктарынан да тартып коеюн. Арткы туяктары, буту, колу, мына пайларын көрөм дегенге. Курсак карчыктуу экен, э? Сооруда мындай томолок. Арка жиликтерин байкасаңар болот экен мынакей. Жакшы экен. Иним, мунун баасы канча? Мунун баасы ушу 70 000. 70. Кем болот, э? Кем болот. Жакшы экен. Мынакей, ушул болду. Калган маалыматыны чалып же келсеңер, кайсы атка барат, кандай, эне жагы, ата жагы бүт маалым. Булардын жалаң эле эшигинен жакшылар жараган да, ушу кишини алган мен. Жакшы ойду алып ат кылайын деп алдым эле. Таза да бар. Жакшы ойду алдым деп ат кылайын деп. Кичине тыйын керек болуп калды, сатыш керек болуп. Жакшы. Жакшы экен. Мынакей. Ат кылам дегендер көрүңүздөр, бардыгы ушул чуркап жүргөн тектүү кыргыз жылкылары ушул Жалал Абад аймагына таанымал аттардан жыйнаган экен бул жигит, дагы мээнет кылып, эми сатууга чыгарып атам дейт. Жаккан тайга келип байланышып, багылып көрө бересиздер. Кезектеги тайыбыз ошол Үсөн палбандын кашка атынын эмеси экен. Менде жанагы чубак ажы түшкөн сүрөт бар кашка аттын. Андан кийин жанакы бунун атасыны кечээ Осунбек булакта минип жүрдү. Мен видеомдо болсо керек мунун атасы. Келиним, ошол арап алган аттын баласы деп атасың, э? Далил менен болушу. Ошондо бул Үсөн балбандын атынын небереси болуп калат да. Небереси болуп калат деп атасың. Кашка аттын, э? Ооба, бул ам кечки туулган экен, жайлоо туткан экен. Мында тишин деле көрсөтүп койдум, эмне чыгып. Кармакпайт. Эми эле чекесин эми жетире көрүп, кичинекей чекесин чыгарып. Беркилердики тийип калган эмелер. Бул мындай турат. Тагын эми чыгат. Эчкиде жайлоодо туулган деген. Жакшы тай экен бирок. Буттары жоон, омурурун алдылары жакшы. Ооба, жакындан мен дагы тартып берейин муну. Көккө тойгондо чоңоюп кетишпи. Маңдайы. Мынакей. Омуроосун тартайын. Азыр эле бул бөлүнөт го нелер. Жакшы нерсе болот ушу. Туяктары дагы бийик экен. Чоң туяктар. Кабагы, башы, кулагы, мойну, бели, каршысы, арткы туяктары, соору. Бул кара кашка тайдын баасы канча, иним? Бунун баасы 50 000. 50 000. Кем болобу? Бул жерде айтылган тайлар бүт далил менен, э? Ооба, далил менен. Любой чалсын, любойуна тактап. Любой энеси, атасы полный бар. Болду. Биз жакшы ойдо алганбыз да. Бизге тыйын керек болуп калып, эми айла жок, сатыш керек болот. Ойлогон нерсе болбойт экен да. Албетте, ооба. Мынакей, ушул экен, чалып байланыша бересиздер. Кайсыл тай жакса, жигиттин номерин коемун. Сур коеюн деп атасың, э? Базар болгондогу алиги сыргак чубактар бар го. Чупакянын балдары. Чубагы дос болот, ошонун атынын баласы, өзүнүн бейим баласы, бей кошкон эми. Бей кошо алгансың. Бунун жашы кандай болуп калды? Жашы жазга кунан болот. Жазга кунан. Келте тай да. Жакшы экен. Мунун чоң экен. Ооба, жакшы эле бул. Багып сакпап алгындай эле болот. Чөп менен турат да биздики. Эле жебейт. Жесе семирбес, иш көрсөтөт. Сур коян. Жаман тектүүлөр. Азыр көрүп атасыз го, тектүүнү алсаң, кичине бирдеке чыгып атат. Тектүү эмеси жакшы эмес экен. Ооба, кичине үмүт кылып күткөнгө жакшы да, э? Кичине уже. Ооба. Кичине ала бериш керек да. Баары каны жакшы болсо, баары ошо чуркайт экен да. Өзүбүз деле көрүп атабыз. Ооба. Так. Иним каруселди да жайлаган экен. Бул жерде чоң аттар. Мурун аттар бар эле, жакшы аттар кеткен экен үйдөн. Өзү атам жакшы карайт да. Ушу барып жакшы эле чуркап, жакшы эле результат кылган. Ошо канына карап, мен дагы канына карап алат элем, эмне болсо деле. Кыйын чоңуна кызыкпайт элем. Каны жакшы болсо, ошону барып алат элем. Кийин результаты болот эле да. Ошодон калган эмелер башында орнотулган, ушул жака келген. Казысын, картасын асыл затыңа тартасың дейт го. Кыргызда сөз бар. Асыл затыңа тартасың деген. Ошонун сыңарындай тектүү, ата теги чуркаган аттар үмүт кылып кичине күтсөң жакшы да. Бактыбек акам чабат эле жанагы, эми биз өзүбүз чаба албайбыз. Жанча карап карап болмок, анан болуп калса, ушу Бактыбек акам чабат, эмне жердеги туугандар чабат эле. Ошондой. Бизде болуп калса, эми ушулар чабат деп палыбандар көрөбүз, эми биз чаба албагандан кийин. Жакшы экен. Жакшы экен, мына ушундай жакшы аттар чыккан короодон бүгүн тайлар чыгып атат. Эми булар дагы ушул тайларды тандап, копулуна толгузуп, ат кылабыз деп алып, өстүрүп сатам дедим эле дейт эми. Бизде чөп менен турат анан. Ооба, кара чөп менен эле экен, э? Анан шартка байланыштуу сатыш керек болуп атат дейт. Эми чалып, жакканына байланышып көрө бересиздер. Адрес Благовещенка, э? Благовещенка. Благовещенка. Центрге жакын жерде экен, жана Орто Азия деген арка бар. Мечит көчөдөн өткөндөн кийин ат. Ошол жерде экен. Мына ошо тайны жактырып аткан экен бирөө. Келише албай жүрдүк эле дейт, анан срочно сатам, ютубту чакырып койдум десем дейт. Ошол жерде эле барака кылып берди дейт, азыр келет деп атты эле. Биз тартып аткан мезгилде мына ээс эме да келип калды, кандала тургандар, тайдала тургандар. Тай кетти мынакей. Эми мындан кийинки калган тайлардын соодасын кыла бересиңер. Дагы жакшы нерсе экен. Акама бердим өзүм, өзүм шеригим болчу. Күнгө эртең баракет алайын, э? Бар, бараке.